Бул мультфильмдин кийинки бөлүгүн кийинки эфирлерибизден дагы көрө аласыздар. Ал эми биздин куттуу студиябызга коноктордо келип калды. Аларды тааныштырып өтсөк, Өзгөн биримдик коомдук кайрымдуулук фондунун жетекчиси Кушпалаев Аскат жана аткаруучу Мырзали Жумабеков келип отурат. Кутмантаңыздар менен урмат. Кош келипсиздер. Кутмантаңыздар менен. Саламатсыздарбы? Кутмантаң. Биздин студиябызга кандай келип алдыңыздар? Алыс сапарда алыскы жылда кыйналып алдыңыздарбы? Жок, кыйналбадык. Жакшы эле жетип келип алдык. Баракелде агай, ушул башчу дегенде эле ушул суроого киришели, ушул фондду кантип түзүп калдыңыз эле? Эмне максат менен түзүп калдыңыз эле? Мен бул фондду ошо ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгендерге жардам беремин деп анан өзүм ниет кылып, анан 21 жылдын 22 декабрь күнү Өзгөн районунда концерт уюштурдум. Аларда ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгендер, таланттуу жаштарды алып чыктым. Андан кийин 21 жылдын 28 декабрь күнү Өзгөн биримдик коомдук кайрымдуулук фонду түздүм. Түзүп 22 декабрда түшкөн акча каражаттан 22 жылдын 15 январда мен команда менен 2 сааттык концерттик программа уюштурдум. 6000 сомдук белектер алып, Жалал-Абадтагы карылар жана майыптар үйүнө барып, аларга белектерибизди берип, концерттерибизди коюп, ошолорду сүйүнтүп келдик да. Команда деп калдыңыз. Демек командаңызда канча адам жана канча бардыгы ырдайбы командаңызда? 9 кишибиз бар. 8 киши ырдайт. Анан мен өзүм ушуларды жетектейм да. Жакшы. Агай, негизинде ушул фонддун максаты тууралуу айтып кетсеңиз. Бул фонддун максаты ушу ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгендерге материалдык болбосо дагы моралдык жардам берүү, аларды эл алдыга алып чыгуу, үйдөн эшикке алып чыгуу да менин максатым. Ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгендерди. Үйдөн эшикке алып чыгып коюу эле эмес, аларды коомчулукка аралаштыруу менин максатым. Азыр бизде эми ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгендерди эл арасында жүргөндө аябай кыйналып калышат да. Анан башкалар алты саны амандар мындай таң калуу менен карашат да. Бизде коомчулукка аралашкан аз да. Ошого элге кошуу да булардын менин максатым ошол. Биздин студиябызда дагы бир коногубуз отурат, Мырзали аке. Гитара кармап отурасыз. Бул гитара менен канча жылдан бери ойнойсуз гитарада? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр жана бизди атайын ушундай конок кылып чакырганыңыздарга чоң ыраазычылык билдирем. Биринчиден бул гитараны ошол 5 жыл аралык болуп калды. Себеби бул гитараны ошол Мамакеев санаторияда эс алып жатканда ошол жерде бир дос бала эстелик алып берген. Бизден сага эстелик болуп калсын деп. Анан ошондон бери бул гитараны колдонуп иштетип келатам да. Анан бирок кээ бир ырлардын музыкаларын, аккордторун мисалы YouTube каналдан ошол жерден үйрөнүп аракет кылатам да. Анан эгерде мисалы өзүбүзгө тиешелүү ырларга келе турган болсок, обону дагы жана сөзү менен дагы жазып, ошол гитарадан өзүбүз музыка ойлоп тапканга аракет кылып, күндө кандай десем, чармачылык менен алек болуп келатам десем болот. Демек сиз өзүңүз жазган ырларыңыз дагы бар, ошолордон саны канча жана бизге өзүңүздүн чыгармаңыздан бирөөнү аткарып берсеңиз? Мен өзү ошол мурун 30дан ашуу ыр жазган болчумун. Анан ошол тетрадтарым полный жоголуп кетип, анан акыры саналуу гана ырларым бар өзүмө тиешелүү. Анан жакында эле Сиёркул кызы Эхтираз деген эже бар, 91-жылкы. Ошол алда аябай кандай десем, китеп чыгарып, ушундай ырлар жазат да. Анан ошонун ырларынан бирөөсүн берди, Үмүтай деген ырын. Анан өзүм Кудай кааласа бир жуманын ичинде өзүмө тиешелүү сөзү жана обону өзүмө таандык. Бегимай деген ырым бар, ошону Кудайым ырыса бир жуманы
bir жуманын ичинде же bir жумадан кийин аранжировкасы бүтүп калат. Ошо менен сонун болот. алек болуп анан мен азыр ошо неме кылам. Биринчи эле ошол Circle кыз эктрас эженин ырын ырдап берейин. Андан соң өзүм тиешелүү ырларды ырдап берсем. Сонун болот. Темасы Үмүтай аттуу чарма болот. Сөзү Circle кыз эктрасга таандык жана обону бул мен Мырзали Жумабековго таандык. Gözlerin sulu ay çırayı, yerille bassan maralday, sürdönüp sözden adaşan, görgünde seni Ümitay. Sırdaşa bassak cayma cayı, özün sözümür armanay. Sezimin kalatın çalıp, suyumun desin Ümitay. Ötkende koybayt karatbay, okugan senin okuyacay. Joluğu salıp apamdı, jubayı bolçu Ümitay. Ötkende koybayt karatbay, okugan senin okuyacay. Joluğu salıp apamdı, jubayı bolçu Ümitay. Jubayı bolçu Ümitay. Duram yalınday, kızganu içte arılbay, Ağatay dep bir cılmaya, akıldan aldın Ümitay. Jürükte öskün gülüm ay, ayarlap tapkan suyum ay. Almaşpayım seni başkaga, yet albay kaldım Ümitay. Ötkende koybayt karatbay, okugan senin okuyacay. Joluğu salıp kapamdı, jubayı bolçu Ümitay. Ötkende koybayt karatbay, okugan senin okuyacay. Joluğu salıp apamdı, jubayı bolçu Ümitay. Jubayı bolçu Ümitay. Биздин жалпы телегөрмандарга бизге жагымдуу маанай тартуулап, жандуу үндүн аткаруусунда сонун ыраазычылык билдиребиз. Деги эле айтсаңыз, ушул жаңы чыгармаларды чыгарганда кыйынчылык туудурбайбы сизде? Же көнүп калгансызбы? Негизи көнүп калгам бул нерселергечи. Анан мурда кандай десем, аябай бат-баттан ыр жаза берчүмүн. Бул ушул жакын арадан бери мындай анда-санда гана ыр жаза турган болуп калдым да. Себеби кандай десем, ыр жазууларым мындай мурдагыдай болбой калды да. Ошон үчүн бирок ошентсе дагы аракет кылып жазганга аракет кылып атам. Негизи айтат эмеспи ага ыр жазгандарчы, мисалы, жанагы илхам келип калат дейт эмеспи? Сизде кандай мисалы? Мисалы, кандай десем, мындай кээде таң атканча отурган күндөрүм болот. Же болсо күндүз илхам келип калмаса, ошол күндүз жазам. Бирок меники мисалы кээ бирөөлөр бар да, эгерде ыр жаза турган болсо, биринчи сөзүн жазып, андан соң обону ойлоп табыш керек болуп калат да. Бирок менде деген, эгерде сөз жаза турган болсом, обон менен кошо тең жаралат да.
эки жактан тең алып кетемиз. Демек эргүү сизге ар кандай ар кайсы убакта келет. Гитарадан башка дагы башка аспаптарды ойнойсузбу? Аккордеондон негизи ашын чет көргөн эмесмин. Ошо бирөөнү аккордеон алып көрүп, анан мындай басып көрүп, ошентип анан аккордеондон да бир күү ойлоп таптым да. Анан кызыгуу бар. Анан кызып, карасам четсем болот экен да деген ойлор болду да. Просто ал аспап, андай аспап менде жок болгондуктан азыр тилекке каршы гитара менен эле жүрөбүз десем болот. Жакшы. Аскат агай, айтсаңыз, буга чейин дагы көптөгөн сынактарга катышып келдик дедиңиз. Фонддун ачылышына аз убакыт болсо дагы кандай конкурстар болот, сынактар болот? Кандай пландарыңыз бар жакын арада? Азыр биз менин командамдан Юзов Ош фонддон бизди чакырышты. Чакырышып, мен өзүмдүн командамдан 2 команда алып чыктым. Аларды алып чыгып, ошо тренингке катыштырып, конкурска катыштырып, анан менин 2 командам тең биринчи местаны алды. Кийин биринчи местаны алышты, 81 000 сом грант утуп алдык командам. Анан ошолорго азыр аппараттарды алып, печенье, күрүчтөн печенье чыгарып, жакын ортодо баштайбыз. Азыр кече жакында эле ярмарка болду, ошого бышырышып, өзгөн Ошко алып келишип, Ош улуттук драма театрында болду окшойт. Ошол жерге катышып, ал жерде дагы биздин печеньелер сатылды да. Ушул фонддун келечектеги максаты тууралуу айта кетсеңиз. Келечекте максаты ошо ден соолугунда мүмкүнчүлүгү чектелгендерге жыргал жашоо куруу. Бул фонддун максаты. Ошондой кылып максатым ошондой да, бул фонддун максаты. Анан мен көбүнчө мен бир төрайым бар, ошо өзгөн биримдик коомдук фонддун төрайымы бар. Сүйөркул кызы Эктирас. Ошо менен көбүнчө мен байланышып, ошо менен биргеликте иш алып барам да. Ошол кызыбыз менен. Ушул фонддун алгач түзүлүшү тууралуу айтып кетсеңиз, агай. Эмне болуп ойлонуп же ким бирөө себепчи болуп калды беле? Мен фонддун түзүлүшүнө. Мен мындай болду да. Биринчи үйдө эле отуруп, ойлондум. Мен деле башкалар деле мага окшогон эле элдер, адамдар. Мен деле ошол жумушту кылсам болот деп чыгып, район акимине барып, 21-жылдын менимче 6 же 7 декабрларда барганмын. Барсам, акимге кирдим эле, макул дейишти. Мен ошондо менин максатым бул акча түшсө, анан ошо ырдагандарга эле баарына эле бөлүп бериш эле да. Бул максат. Кийин концертти 21-жылдын 22 декабрында концертти өткөрдүм. Өткөргөндөн кийин Өзгөн шаарынын бөлүм башчысы Максут эже анан Аскат деди, сенде деди мындай аракетчил бар экен, сен ошого фонд түз да деди, ушуларды жетекте деди да. Ошол эже Максут эже мага түрткү болду бул фонддун түзүлүшүнө. Негизги фонддун түзүлүшүнө ошол эже. Анан макул дедим. Анан ошол жылдын 28 декабрда бул Өзгөн биримдик коомдук кайрымдуулук фондду түздүк команда менен. Мына алдыдагы жакында өткөрүүчү сынактар деп калдыңыз, ушул сынак тууралуу айта кетсеңиз. Мен Өзгөн районунда 20 айыл өкмөттү башын бириктирип, ошолордон ден соолугунда мүмкүнчүлүгү чектелгендерди бир жерге чогултуп, ошолорго моралдык тартуулоо да, моралдык. Ошол сынакта эми шахмат, шашки, кол күрөш, таяк тартыш, колеске жарыш, ошо 5 спорттук мелдешти өткөрөм, кудай кааласа. Сынак кайсыл жерде өтөт ошондо? Өзгөн шаарынын Ленин 2 орто мектебинде саат 9:00-да. Жакшы. Баракелде агай. Ушул жерден маегибизге музыкалык тыныгуу жарыялайлы дагы. Мырзали агабыздан бир шаңдуу музыка суранбайлы агай? Заманбап чыгармаларды аткарам деп калдыңыз, ошол суңарда эле шаңдуу бир чыгарманы аткарып берсеңиз. Мен жанагы Бейжан Темирхан мадам дейнер. Аябай эме болуп атпайбы? Ошон болот. Ырдайын. Аны эсе урматтуу телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда Мырзали Жумабеков Бекжан Темирхандын мадам аттуу чыгарманы сиздер үчүн тартуулайбыз.
эгерде бул ыржа калмаса, сөзсүз түрдө бийлеп, шамдабай отурсаңыздар болот. Анан эсе баштадык. Kara gönül karaşık, karaşık, birbirine caraşık. Bir baldın gözündü, kadamıydı sanadı. Gözleri göl karasam, karasam, çölgümeli baratam. Gözleri göz kurulda, topunayday bamadan. Kara çeştim madam, madam. Terili baskanınız maral, maral. Milazdır koybusunda karap, karap. Hakkırın sağay bir gün cagam, cagam. Kara çeştim madam, madam. Terili baskanınız maral, maral. Milazdır koybusunda karap, karap. Hakkırın sağay bir gün cagam, cagam. Kırıp koldu geççüdey, geççüdey. Göyle gündü cakası. Dalkıldan oy tulkurat, oy tulkurat. Tüpelinde takası. Aşık buldu gönülü, gönülü. Çürgününde kıçırap. Mas buldu çürgüm. Hatırından cıtından. Kara çeştim madam, madam. Terili baskanınız maral, maral. Milazır koybusunda karap, karap. Hakkırı sağay bir gün cagam, cagam. Kara çeştim madam, madam. Terili baskanınız maral, maral. Milazır koybusunda karap, karap. Hakkırı sağay bir gün cagam, cagam. Баракелде. Сонун Мырзалига айтсаңыз, келечектеги максатыңыз тууралуу айтсаңыз. Мен өзү келечекте максатым ушу 5 жашымдан бери ырчы болуу эле максатым бар. Анан Кудайым буйруса ошо кыргызың сиңирген ошо чоң артисттерден бири болсом деген көптөгөн ой максаттарым бар эле, пландарым бар эле. Бирок тилекке каршы ошол нерсеге бир аз тартылыш болуп атат. Кудайым буйруса мен ойлойм, сөзсүз түрдө ошол нерсеге жетем деп ойлойм. Кудай кааласачы. Ал үчүн бир аз убакыт керек. Албетте. Агай, ушул эле фондко кайра келели. Негизи ушул жанагы фонддо өзгөчө жанагы турнир уюштурам деп калдыңыз. Ушул турнирдин оюн шарттары кандай болот? Кайсыл оюндарды өзгөчө катыштырасыз? Шашки, шахмат, кол күрөш, таяк тартыш, анан колеско жарыш да. Ошо 5-өөнү уюштурутам. Ошо 5 спорттук мелдеште. Анан эми бардыгы ден соолугунда мүмкүнчүлүгү чектелгендерди өзүм деле ошо мүмкүнчүлүгү чектелгенмин. Өзүмө карап туруп, ошо биз аткара турган спорттук мелдешти койдум да. Ошондо канча жаштан баштап канча жашка чейин катышса болот деген ушул? 18ден жогорусу. 18ден жашы чектелбейт. Катышуучулар дагы чектелбейт. Келип, ошо 15-октябрь күнү саат 9-да Ленин 2 орто мектебине келип, паспорттарын алып келсе, келип катыша берет. Мисалы, мырзалар айымдар кылып эки бөлкө бөлөсүз да? Ушул тууралуу болот, Ооба. Баракелде. Жакшы. Мырзалига сизге кайрылайын. Негизи өзүңүздүн кызыккан кесибиңиз кайсыл? Мисалы, музыка тарапка кызыгасызбы же балким музыканы мындай өзүңүздүн хобби катары алып кетесизби? Мен негизи мындай кандесем ошол жанагы музыкальный университетке тапшырайын деген ушуну ниетим бар эле, бирок ал нерсеге тапшыра албай калган үчүн эми айла жок. Бирок ошентсе дагы музыканы деп калсам дагы Кудайга шүгүр гитараны кеңири эле колдон келишинче келтирем деп айтсам болот. Себеби окубай деле ошол нерсеге мындай кандесем жетсем болот экен да. Себеби именно окуш шарт эле эмес экен. Себеби кээ бирки ырчылар айтышат го, сөзсүздө окушуң керек,
депчи. Бирок ошол нерсени окубай деле болгону адамдын өзүнүн ар жагынан болсо, окубай деле ошол нерсеге даже андан дагы акча бир нерселерге өзүнүн күчү менен аракет кылып жетсе болот экен да. Себеби мен бул гитараны үйрөнүп жатканда, мисалы манжаларым аябай атышып, пасанок болуп, ушундай күндөр болгон да. Себеби мен биринчи жолу үйрөнүшүм. Ошол нерсе дагы неге дегенде, гитараны басып жататканда музыкасы ушунчалык кооз угуласа, кайра колдорун ачышкандыгына карабастан четкиң келер экен да. Анан ошентип атып акыры үйрөнүп, мына Кудайга шүгүр азыр ушул күнгө чейин чертип, интернетте мисалы TikTok сайт ачып, ал жака жүктөп атам, аракет кылып. Ушул гитара чертип, музыка жакка басым жасаганыңызга жакын инсандарыңыз кандай карайт? Колдошобу деги? Ооба, жакшы эле карашат баары эле. Мүмкүн болушунча мындай кандайсы негизи көбү ошол ырдаганын жактыргандар бар, негизи мындай дуктан берип, мына поддержкадан берипчи. Мындай голосуң аябай сонун тонуу экен. Кыскасы ошентип мындай мактаган сайын мындай дух берилет экен да өзүнчөчү. Анан абдан мешмедер кайра ачылыр экенсиң да. Айтсаңыз 5 жашыңыздан бери ушул ырчылыкка кызыгам деп калдыңыз да. Ким кайсы ырчы менен сиз кайсы ырчыны угуп калып бул кыялданып калдыңыз? Деги эле кумурчкан ырчыңыз тууралуу сурайлы. Мен негизи ал кезде негизи жанагы Сүймүк Пешекеев, Бекборовдун ырлары аябай эмне болуп аткан го. Көп угушуп, анан алмала кассета угушат эле. Анан негизи ошол билбейм, негизи ошо кичинекейимден бери ошо жанагындай зымдарды ошо бир жагын түштөп, анан бир жагын кол менен тартып, ошентип кол менен чертип, ошондой күндөр да болгон да. Анан кызыкчумун да. Анан ошентип анан негизи кичи кезимде дагы ошо музыкаларды аябай көп окучумун. Мисалы акырын болуп аткан болсо ошол музыканы мүмкүн болушунча бийиктеп туруп, жамин отуруп угат элем да. Ошондой күндөр да болгон. Ал бирок негизи билбейм, балким Кудай таалам ошол нерсени мага буйруган, балким ошондон бери ырчылыкка кызыгам десем болот да. Бизде Instagram баракчабызга өзгөчө кабыл тилгер келип атат. Ийгиликтер болсун, аябай сонун айткен баракелде дейт. Мүмкүн болсо дагы бир чыгарма аткарып берсинчи дейт. Ийгиликтерди каалайбыз дейт. Келиңиз, маегибиздин соңунда дагы бир чыгарма сизден суранып калалы. Аны эсе мындабалы Беймай деген өзүм жазгандарым бар. Жана обону да өзүмө таандык. Эгерде кимде ким ушулар жаккан болсо, мен Телеграмга кирип, ошол жерден скачать кылып угуп жүрсөңүздөр болот. Ал үчүн ошол TikToктон Мырзали Жумабеков 95 деп жазсаңыздар, TikToктон ошол чыкканда, профилде Гүлназ Чыныбек кызы менен түшкөн сүрөтүм бар ошол жерде. Ошол жерде чыкканда эле ошол жана мой Telegram канал деген турат. Ошол жерден кирип, катталып, видеолорго лайк басып колдосоңуздар болот. Аны эмесе биз азыр Беймай деген аттуу чыгарманы сиздерге ырдап берем. Ağla
Баракелде. Баракелде. Аябай сонун мына ушундай окуучуларыңыз бар экен. Агай, буюрса фондуңуз өнүгөт деген ишеничтебиз. Биздин маегибиз соңуна келип жетип баратат агай. Сизге эркин микрофон суналып, жалпы биздин телекөрөрмандарга, жакын инсандарга салам жолдоп, ыраазычылык билдирсеңиз болот. Мен ошол биринчи болуп ата-энеме салам жолдоймун, ата-энеме ыраазычылык билдиремин. Андан кийин Өзгөн районунун акими Шабдан Алмазбековичке, Рахим Саидовичке, ошол жерде иштеген Уулкан эже, айк өкүлдөргө, Өзгөн шаарынын соцсачтардын бөлүм башчысы Максут эжелерге терең ыраазычылык билем. Мага аябай көптөр жардам берет, бирок алардын аты жөндөрүнү унуттам. Аларга да мага ким жардам берген болсо, мен ыраазычылык билдирем аларга, салам жолдоймун. Ошентип мени мындан ары ошо дагын деле колдоп кубаттаса, мен өзүм дем күч алып, мындан ары дагы токтобойм. Буларды ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгендерди жогорку деңгээлге алып чыгам. Баракелде агай, ийгиликтер болсун. Мырзалига сизден болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу айнар жана мырзалар. Биз ушул башынан баштап акырына чейин биздин ушул көрүп, колдоп, ушунчалык кунт коюп угуп бергениңиздер үчүн сиздерге чоң ыраазычылык билдирем жана ошону Аллах Таала чексиз ыраазы болсун, Аллах Таалага чексиз шүгүрдөр болсун. Жана ошондой эле мен ата-энемдерге чоң салам айтам. Жана мен тааныган адамдарга баарына салам айтам, досторума дагы. Жана ошондой эле эгерде уруксат берсеңиздер, мен ошол жерде бир нерсени пайдаланып айта кетейин. Мен негизи ошол сентябрдан баштап тойго чыгуу заказдарды кабыл алып баштадым. Эгерде кимде-ким ошол той-пойлорго ырдаганы керек болуп турган болсо, биз ар дайым кызматка даярбыз. Ошол TikTok паракчама карасаңыздар болот. Мырзали Жумабеков 95. Же болсо 0221 31 65 55 номерине байланышка чыксаңыздар болот. Назарыңыздарда мен Мырзали Жумабеков, аман болуңуздар. Баракелде. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин куттуу студиябызда Өзгөн биримдик коомдук кайрымдуулук фондунун жетекчиси Кушбалаев Аскат жана аткаруучу Мырзали Жумабеков болду. Биз эфирибизди алдыга карай улантабыз. Бардык эле аткаруучулардын атактуулардын балалыгы кубанычтуу жана булутсуз өткөн эмес, алардын катары. Бирок аны баары эле жылуу сезим менен эскеришет экен. Ошол катары эле менин балалыгым түрмөгүнө кезек берели.